Салды. Оюнчу деп табылган Аламүдүн командасынан Эсенгелдиев Амангелди. Эсенгелдиев Амангелди өзү, мына, Амангелди, мына, жап-жаш, 22де. Мына мыкты коргоочу, мыкты Насырымбеков Сыймык. Андан кийин, мына, мыкты аргымак наамы менен Сокулук районунан, Сокулук командасынан Нургазиев Жамболот чапкан Лазер аргымагы. Карагылачы, жап-жаш жигит Жамболот. Мынакей, Лазер аргымагы, Лазер аргымагы же болбосо Азамат менен Жамболоттун эрөөнүн көрөбүз азыр. Кимиси мыкты болуп, ортодон жекеме жекеден алып чыгат. Эми жекеме жекеде, билесиңер, ортодон айланпадан өнөктөштү каршылашына алдырбай көтөрүп чыгыш керек. Жамбо бирде оң жагынан, бирде сол жагына, Азамат жеткен жок. Жамбо көтөрдү сол такымга. Кайрадан эле чабуулга чыгам деп турган Жамбо камчыны кырча тиштеген алдындагы Лазер аргымагы, көрдүңөрбү? Лазерди көрдүңөрбү? Акырын, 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 ат салдырып албагыла, ат салдырып албагыла. Жамболот, Жамболот дагы деле, мына, алтынчы, бешинчи секундда. Айлампа кирип албагыла, айлампадан чыга элек. Сыймыгын башкача болот да бул. Сыймык, айлан, айлан, ёпта! И, айланыр! Бияксак өтө көп сөгүнөт экенби? Арга көп. Чыкта, чыкта!